Ассалам алейкум! Биз күтүлбөгөн жерден сонун таанышуу болуп калды. Бул видеону биз коллаборация менен, чогуу рилс менен киргизелик. Мен макулдугумду берип атам, себеп дегенде, өзүңүздөр көргөндөй, моундай сонун гүлдесте менен 500 000 жаңы эле мынакей банктан чыгып келген экен. Чыныгы акчалар бул жерде 1 миллион. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, 1 миллион жапжашыл, дагы бир пачка 1 миллион бар. Шарт боюнча мен кайсыл жерде турганымды таап, жөн гана мага келет экенсиз. Анан мына ушул акчаны лично өзүм мен сизге берет экенмин, ошондойбу? Так, бирөө бир канча адамга беребиз? 100 адамга 10 000 сомдон. Охо, 100 адам келеби азыр, э? 100 Элдер ошону тандашты да өздөрү. 10 000ден, балким, бирөөгө 20 000 дегенде, бирөөгө 5000, ушундай кылбайлыкпы, же баардыгына бирдей эле 10 000? Бирдей кылалы, биринин Болду, акысына анда все будет кетебиз. по честному пускай. Мынакей, миллион. Мына, достор, Анжелика айымдын өзүнүн колунан аласыздар. Эми ориентир Бир аздан жок болот. Ориентир могул жер. Эң негизгиси, мен балдардан сурадым, таанып жүргөн эле жакшы балдар экен, инилерибиз экен. Жакшы адал жол менен келген, алла ыраазычылыгы үчүн бир ушундай элдин маанайын көтөргөнгө бир жакшы ниет менен алып келинген акча. Ошондуктан чыныгы жакшы маанай үчүн буйрусун. Поехали. Ориентир, туугандар, ушул жерде турабыз. Билмем, менин колумда 1 миллион сом, өзүңүздөр көргөндөй, нак акча. Тапсаң сеники менен жолуктук. Чындыгында адал жол менен келген акча экен. Азыр мен кайсыл жерде турсам, ушул жерге келип эле 10 000 сомдон менин колуман жөн эле жакшы маанай үчүн, алла ыраазычылыгы үчүн алып кетериңиздер, ушундайбы? Мынакей, сонун сонун ушундай нелеримди бар, потом көрсөтүп коеюн. Өздөрүнүн беттерин көрсөтпөй эле тынч жашаганды тандашыптыр. Мен айтып атам, туура эле кылыпсыңар. Демек, силердин ниетиңер тааныш үчүн эмес. Уже келдиңизби? Мен уже сторис не успеваю сейчас, наверное, туда еще будет. Так, атыңыз ким? Кайбек. Могул жерден эки алыңыз, 10 000 сом. Эки. Эң биринчи и бир, эки, 10 000 сом. Текшерип алабыз, чыныгы акча экенби. Все есть, первый наш победитель. Раздаем миллион, реально. Боже, вот я так хотел, чтобы вы все себе что-то домой забрали, что-то золотое. Почери у тебя классные, ты классная, спасибо огромное. Чоң рахмат, дос болуп жүрөлү ушундай эле. Давайте поаплодируем все! Спасибо.